Саламатсыздар бы, бүгінгі шаршембі Супер ТВ-да серепчекетке жи сайтынан алынған саат 21:00-ге қарата учурдун актуалдуу маанилүү акыркы жаңылыктары менен тааныштырабыз. Бүгүн 21 апрелде Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Рыскелдим Омбеков ички иштер министринин орун басарына Телекмат Курьяновду интернетке жазылган посту үчүн абакта отурганын айтып, пост менен тосттун айырмасы эмнеде деген суроо узатты. Министрдин орун басары пост жалпы элге чыгарын айтты. Пост деген бул жалпы эле жарыяга чыгат, а тост ар кандай болот да, деди орун басары. Бүгүн 21 апрелде башкы прокурор Курманкул Зулушев Жогорку Кеңеште отчет берип жатып, уул коргоошунчусу боюнча өз пикирин билдирди. Депутат Эмил Токтошов далилденбеген даарыны бейтаптарга берип жатканы үчүн саламаттыкты сактоо министрине кылмыш иши козголобу деп сурады. Бул министрликте текшерүү сурамжылоо иштерин баштадык. Бизге бир адамдан онлайн арыз түшкөн, аны ички иштер министрлигине жибердик. Алар тиешелүү жыйынтык чыгарат. Биз кылмыш ишин козгоо үчүн кайрылууну эле эмес, кесепетин дагы карашыбыз керек. Эгер зыяны жок болуп, пайда алып келип атса, өзүнчө баа берүү зарыл. Биздеги маалымат боюнча 400 жаран өзүнүн макулдугу менен колдонуп тур. Эч кимде оорунун белгилери же уулануу катталган эмес. Бул боюнча текшерүү иштери жүрүп жатат. Кесепетине карап, сөзсүз түрдө укуктук баа берилет, деди Зулушев. Садыр Жапаров Жогорку Кеңеште Ысык Көлдө кумарканы ачуу мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынгандыгына байланыштуу билдирүү жасады. Анын билдирүүсүн басмасөз кызматы таратты. Кумарканалар Кыргызстан жарандары үчүн ачылбайт, четелдиктер жана туристтер үчүн гана ачылат. Мыйзамда кыргызстандыктардын кумарканага кирүүсүнө жана кумар оюндарын ойноосуна тыюу салынары жазылып турат. Депутаттар туура эле колдоп жатышат. Туристтердин акчасы Кыргызстанда калса жаманбы? Мындай тажрыйба көптөгөн өлкөлөрдө, анын ичинде коңшу өлкөлөрдө кеңири тараган. Айрым алысты көрө албаган популист депутаттар бул мыйзам долбоорун колдогон депутаттарга каршы кара пиар жасап жатышат, дейт Садыр Жапаров. Бүгүн Жогорку Кеңеш Тамчы аэропортунун базасындагы 1200 гектар жерди бир нече мейманканасы менен казино курууну демилгелеген мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алган. Добуш берүү учурунда 91 депутат катталып, 68 депутат макул болсо, 23 эл өкүлү каршы добуш берген. Кийин макул деп добуш бергендердин төртөө сөз казино жөнүндө экенин түшүнбөй калып, туура эмес добуш берип алышканын билдиришкен. Мыйзам долбоорун алайык кумар оюндары ошол аймакта гана ойнотулат жана ага кыргыз жарандары киргизилбейт. Эгер кыргыз жарандары кирип утулуп калса, анда мекеме алардын уттуруп ийген акчасын кайра кайрып берүүгө милдеттендирилет. Долбоор кабыл алынса, бул мыйзам өлкөнүн башка аймактарында иштебейт. Авторлор Ысык Көлдө кумар оюндарына уруксат берилсе, жумушчу орундары түзүлүп, бюджетке киреше түшөт деп эсептешет. Президент Садыр Жапаров энергетиктерди чогултуп, саатына 700 киловаттык чектөөнү алып салуу боюнча тапшырма берди. Бул тууралуу президент Facebook-тагы баракчасына жазды. Кыскасы, энергетика тармагын сактап калууга тийишпиз. Аны сактап калуу үчүн көптөн бери топтолуп, бирок чечилбей келген көйгөйлөрдү чечүүнү ниет кылып, биз чечкиндүү аракеттердин баарына барууга даярбыз. Турмушу начар, аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө 74 тең кылып, чектөөнү алып салалы деген сунуш бар. Учурда аз камсыз болгон 110 миң үй-бүлө бар. Бул социалдык жактан камсыз кылуу мекемесинен алынган маалымат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен энергетиктер биргелешип дагы бир жолу тактап чыгышса, бул тизме дагы көбөйүшү мүмкүн. Тактап чыгуу боюнча тапшырма беребиз. Тоолу жана жашоо шарттары оор алыскы райондорго 1 сом 4 тыйындан берип, чектөөнү таптакыр алып салалы деген дагы сунуштар бар. Ал эми жашоо турмушу кудайга шүгүр үй-бүлөлөргө 1 сом 48 тыйындан сатуу сунушталып жатат. Чектөө алынат, бирок суунун тартыштыгына байланыштуу ушул категориядагыларга кышкы мезгилдерде саатына 1000 киловатттан ашса 2 сом 29 тыйындан болсун деген сунуштар бар. Бул бүгүнкү күндөгү электр энергиянын өздүк наркы, деп жазды ал. Жогорку Кеңештин 5 депутаты тергелип жатат. Бул тууралуу парламенттин жыйынында башкы прокурор Курманкул Зулушев билдирди. Анын айтымында эл өкүлдөрүнө каршы материалдар кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Жогорку Кеңештин 2 депутатына кылмышка шектелип жатканы тууралуу билдирүү тапшырылган. Азыр 2 депутат үй камагында, үчөөнүн үстүнөн текшерүү иштери жүрүп жатат. Тергөө органдары прокуратуранын билдирүүсү жок эле сотко чейинки өндүрүштү баштай алышат. Мага чейин канча кылмыш иши ачылганынын кабарым жок, деди Курманкул Зулушев.
Бүгүн 21 мартта жогорку кеңештин жыйынында депутаттар башкы прокурор Курманкул Зоушевдин отчетун угуп ага суроолорду берип жатышат. Жыйындын жүрүшүндө депутат Рыскел Момбеков Дастан Бекешевдин ички иштер министрлигине көйгөй катары суракка чакырылышына нааразы болду. Менин кесиптешим Дастан Далабаевичти ички иштер министрлигине 5-9 октябрдагы иштер боюнча суракка чакырды. Көрүп билгениңизди айтып бериңиз деп Дастан Бекешевдин көзү көрүп калды беле, же анын көргөнүн ушулар көрүп калды беле болгондай дедим. Буга Курманкул Зулушев ички иштер министрлигинин кызматкерлери депутатты окуяларда аралашып калган жаран катары чакырганын айтты. Мен мунун мыйзамдуулугун тактайын деди башкы прокурор. Эми бул көргөн кишилерди көмүскө да калтырып, көрбөгөн кишини чакырган биздин өлкөдө эле болуш керек деди депутат. Бишкекте 29 апрелде казинолордун ачылышына каршы арамда пайда жок аттуу тынчтык митинг өтөт. Бул тууралуу уюштуруучулар кабарлашты. Маалыматка караганда иш-чара баш калаадагы Максим Горький атындагы паркта саат 15:00 башталат. Бүгүн 21 апрелде жогорку кеңештин депутаттары Ысык Көлдүн аймагында чет элдиктер үчүн кумар оюндарын ойной турган оюн-зоок комплексин куруу боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алышты. Добуш берүү учурунда 91 депутат катталып, 68 депутат макул болсо, 23 эл өкүлү каршы добуш берди. Ал эми президент Садыр Жапаров бул мыйзам долбоорун колдой тургандыгын билдирди. Катуу жааган жаандын кесепетинен Жалал Абад облусунун Сузак районунун Кызылтуу айыл аймагынын жашасын Жаңы Булак айылдарында сел жүрүп, турак жай үйлөрдүн корулорун каптады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Селдин кесепетинен Тала Булак жана Көк Булак айылдарынын ички чарбалык унаа жолуна көпүргө зыян келтирилген. Тактоо үчүн жерине Сузак райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн ыкчам топ тартылган. Президент Садыр Жапаров Facebook-тагы электр энергиясынын басын көтөрүү тууралуу постун оңдоду. Эми ал жактан суунун тартыштыгына байланыштуу жашоо шарты жакшы үй бүлөлөргө кышкы мезгилдерде саатына 1000 киловатттан ашса, 2 сом 29 тыйындан болсун деген сунуштар бар. Бул бүгүнкү күндөгү электр энергиянын өздүк наркы деген сүйлөм жоголуп кетти. Эскерте кетсек, президент бүгүн энергетика тармагынын өкүлдөрү менен жолугушууда 700 киловаттык чектөөнү алып салып, ар кайсы категориядагы жарандар үчүн электр энергиясынын басын өзгөртүүнү сунуштаган. Садыр Жапаровдун оңдолгон билдирүүсү, бирок президенттин расмий сайтындагы маалымат ошол боюнча калды. Кыргызстандын улуттук коопсуздук комитети мыйзамсыз байуу боюнча 23 кылмыш ишин иликтеп жатат. Бул тууралуу башкы прокурор Курманкул Зулушев парламенттин 21 апрелдеги сессиясында билдирди. Депутат Бакыт Төрөбаев жыйында мындай кылмыштан канча акча топтолгонун сурап, мыйзамсыз байгандарды иликтөөнү улантууга чакырды. УКМК өкүлү Сагын Самидин уулу так сумманы айтуу кыйын деп жооп берди. Зулушев 23 кылмыш ишинин баарын УКМКнын тергөө башкармалыгы иликтеп жатканын айтты. Негизинен күнөөсү далилденген кылмыш иш боюнча аныкталган материалдык зыян боюнча бизде материал бар. Бир иш боюнча Райымбек Матраимов күнөөсүн моюнга алуу менен 2 миллиард сом төлөгөн, а башка иштер боюнча УКМК жооп берет, деди Зулушев. Буга чейин бир катар мурдагы мамлекеттик кызматкерлер депутаттар Кылмыш жаза кодексинин 323 беренеси менен айыпталып кармалган. Алардын бир тобу мамлекетке келтирилген зыянды төлөдү деген негизде үй камагына чыгарылып же тил кат менен бошотулган. Биринчи вице-премьер Артем Новиков Москвада Орусиянын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары өкмөттөр аралык кыргыз-орус соода-экономикалык, илимий-техникалык жана гуманитардык комиссиясынын тең төрагасы Алексей Аверчук менен жолугушту. Анда президент Садыр Жапаровдун 24-25 февралда Орусияга сапарынын жүрүшүндө жетишилген макулдашууларды ишке ашыруу боюнча бергелешкен иштердин жүрүшү каралды. Новиков белгилегендей, Кыргыз Республикасы коронавирус инфекциясынан Спутник В вакцинасын расмий каттаган. Буга байланыштуу өлкө орусиялык вакцинаны вакцинациялоо программасына киргизүүгө жана вакцинаны республика аймагына ташууга даяр. Орусия тарап жакын арада кыргызстандыктар үчүн Спутник В вакцинасын жеткирип баштоого даяр экендигин тастыктады. Токмок шаарында мыйзамсыз сатылып жаткан алкоголь жана тамеки продукцияларынын эри партиясы алынды. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда, мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери Чүй облусунун Токмок шаарындагы борбордук базарда өткөн рейдтик иш-чараларынын жүрүшүндө тамеки жана алкоголь продукцияларын мыйзамсыз сатуу фактыларын аныкташты. Жыйынтыгында күмөндүү акциздик марка менен жана коштомо документтерсиз 6000 ашык бөтөлкө алкоголь, акциздик маркасы жок 1560 таңгак тамеки тартып алынды. Ишкердик субъекттерге карата Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык чаралар көрүлөт. Q
QAE сайтынын маалыматына караганда, бүгүн 21 апрелде саат 17:00 карата Бишкек шаарындагы абанын булгануусу 16 IQA болуп жатат. Бул көрсөткүч абанын сапаты жакшы дегенди билдирет. Абасы өтө булганган 3 аймак бар. Алар Новопокровка айылы, Орог айылы жана Кыргызстан 1 айылы. Саат 17:00 карата Бишкек шаары абанын сапаты жана атмосферасынын булгануусу боюнча дүйнөлүк рейтингте 87 орунда турат. Ушул жана башка жаңылыктарды серепчекит.kg сайтына кирип окуп таңшаласыздар, кечиңиздер көңүлдүү болсун.